Бүгін 1 февральда ақын жазушы, журналист Ашым Жақыпбеков атындағы Арча адаби сыйлығының иесі Абдумомун Қалбаевтың 70 жылдық юбилейлік салтанаты Ақсу районының Кербен шарындағы номер 14 Жунай Маулянов атындағы инновациялық жатақ лицейінде өткөрілді. Иш-шараға президенттің Жалал-Абад облысындағы ұйғарым құқықтық өкілінің орынбасары Рысбек Ызабеков, Ақсу районының акимі Замир Сыдықов, Алабуқа районының акимі Нурбек Сатаров, Ақсу райондық білім беру бөлімінің басшысы Талантбек Эмилбек уулу жана лицейдің мұғалімдер жамааты оқушылар қатышты. Мен ушунчалык жеринде Абдумомун тептен окуп, ерлерден окуп, ушунчалык берип, анан ушундай сөздү табыштар келип берди таңырында. Мына ушундай сөздү таап, биздин элибизге, биздин келечек жаштарыбызга жеткизип жаткан Абдумомун агабыз мына бүгүн 70 жашка толгонун менен чын жүрөктөн Кыргыз Республикасынын президентинин Жалал-Абад облусунун ыйгарым укуктуу өкүлү Абсатар Токтогуловдун атынан жеке өзүм атынан чын дилимден куттуктап коюп жатырмыз. Салтанаттын жүрүшүндө Абдумомун Калбаевдин басып өткөн жолу, чыгармалары тууралуу сөз болду. Лицейдин директору Айжан Чилетова баштаган мугалимдер жамааты жазуучунун китептериндеги каармандардын образын жаратып, сахналык көрүнүштөрдү тартуулашты. Аксы районунда эң улуу адамдын бири бул Абдумомун аксакал. Жазмаңыз да бар, ооз экиңиз да бар. Мен абдан кубанычтамын ушул жерге аким болгонума. Себеби ушундай киши менен 5 саат отурсаң дагы, 1 күн отурсаң дагы эрикпей, Аксыдагы болгон тарыхты, болгон ооз экиден өткөндөрдү, 27 китептин баарын ойлоп жазгандан баардык ушул билдерде калды. Соңында куттуктоо сөзүнө чыккан президенттин Жалал-Абад облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн орунбасары Рысбек Ызабеков Аксу районунун жана Алабука районунун акимдери акынга куттуктоо сөзүн айтып, чапан жаап, ак калпак кийгизишти. Ушул мектептен учкан балапан катары терең чын жүрөгүмөн чыккан ыраазычылык билдирем. Ушул куттуу жайдан кут кетпесин, аман эсен жүргүлө, үйүңөрдө кут береке болсун. Рысбек Эмилбекович, сизге анан мына ушул деңгээлди көтөрүп, районубузга жайылтып, ушул Абдумомун келип, чыгармачыл адам катары белгилеп коелу деп, Замирбек Бешенович ушул деңгээлди көтөрүп, ушул баштап бергениңизге мен үй бүлөгүмдүн атынан, өзүмдүн атынан терең ыраазычылык билдирем. Мына бул жерде Талантбек мырза, сизге чоң рахмат. Анан Нурбек Бешенович келип ушу убактыңыздын тагдырына карабай ушу куттуктап кетип атканыңызга мен абдан ыраазымын. Аксы, Чаткал, Алабука элине ушул 30 жыл 40 жылдан бери кызмат кылып жүгүрүп, ушу элдин жакшылыгын чагылдырып келатабыз. Ошону эске алып ушу келип куттуктап бергениңизге мен терең ыраазычылык билдирем. Мына ишиңиздерде оомат болсун, ишиңиздерге ийгилик болсун. Ел караган жүзүңүздөр жер карабасын. Элибизде бир жакшылык, кут береке келсин. Ушундай бир талаптарды колдоп, кубаттап атканыңыздар мени чындыгында өмүрүмө өмүр, жашыма жаш кошотот деп ойлойм. Абдан толкунданып атам. Мен терең ыраазычылык билдирем. Рахмат келип бергениңизге. Сизге мындан ары бекем ден соолук, бактылуу дөөлөттүү жана узак жашоону чын жүрөктөн каалайм. Ар дайым бар болуңуз. Акназар Сулайманкулов, Кылым ТВ, Жалал-Абад облусу.